Мен муну ар дайым айтып келгем жана айта да берем да. Эрулан эки колун чөнтөгүнө салып алып, жерде туруп алып, мен гаишник менен уруштум, журналист менен уруштум. Урушса, анын өзүнүн жеке иши. Акылбек мырза, мен жакшы билем каяктан келгенимди жана кантип келгенимди. Мен сиздин эмнеге таарынып жүргөнүңүздү да билем, шайлоо маалында эмне болгонун да билем менчи, каякта жана эмнеге. Депутаттар, Ошол себептен, Акылбек бири-бириңиздердин мырза, атаңыздарды атабаңыздар. Ошон үчүн, Акылбек мырза, Атын мен атабай. атымды атап кеттим, мен да атайм. Ар бирөөңөрдүн могу жерде кантип келгениңерди билем. Ар бирөөңөр кайсы машинаны ойнотуп, агитаторлоруңардын арасында кандай болуп келгениңердин Эрлан мырза. баарын билем. Так что мага Эрлан мырза, ишке киришели. Бул биринчи жолу эмес, экинчи, үчүнчү, төртүнчү жолу болуп атат. Эрулан мырза, жеке өзүңдүн чатагың болсо, өзүңчө бул жерде эмес, сыртта, көчөдө сүйлөшүп, такташып ал анын баарын. Илим деген бир мырза бар, ал ачык эле айтат, мен ушакчымын дейт. Илимдин стористери менен бөлүшүшөт да буларчы. Ушул жерден туруп президентке кайрылдым. Бул улуу трибунада шайлап келген элдин ой пикирлерин, көйгөйлөрүн, сыртта болуп жаткан маселелерди ушул жерден көтөрүш керекпиз. Бир топ маселелер бар экен, ал боюнча уруксат сурап атат. Добушка коем, добуш берип коюңуздар. Макул 74, каршы 4, баары 78, катталды 83. Эрлан мырза, келиңиз. Урматтуу элим, бүгүн журналисттер мафиясы боюнча сөз болот да. Кыргызстанда журналисттер мафиясы бар. Мен муну ар дайым айтып келгем жана айта да берем да. Журналист деген бул ким? Биринчиден, ушундан баштайлы. Журналист деген бул акыйкат, журналист деген бул эки тараптуу көз караш, журналист деген бул маалыматты так жана даана чыгаруу да. Мунун баары эмнеден башталган? Мен журналисттерге бир жолу эмес, көп жолу кайрылгам, акырындан кайрылгам, мындай эскертүү бергем. Журналисттер, урматтуулар, мен силердин коллегаңармын депчи. Мыйзамды одоно бузасыңар, ар дайым бузасыңар мыйзамдычы. Силерге мыйзам жазылган эмеспи? Эми мындайча айтканда, Илим деген бир мырза бар, ал ачык эле айтат, мен ушакчымын дейт. Илимдин стористери менен бөлүшүшөт да буларчы. Бул мыйзамды одоно бузуу. Мыйзам деген тактык жана тактык үчүн жазылган нерсе да. Мыйзамды сакташ керек, баары сакташ керек, бирдей сакташ керек. Көп жолу кайрылуу кылдым, сурандым, акырын сүйлөштүм, акыры аргасыз болдум ушундай экспериментке барганга да. Силер билесиңер, мен Жогорку Кеңештен мындан бир айча мурун мондай сөз айткам. Урматтуу аппарат, ушуну ар дайым айтам, мону карасаңар, мындай алдын алачы. Менин убактымда болуп атпайсыңарбы силер? Убакыт токтоткула. Булардын контракты бар экен, бир айлык журналисттер боюнча. Могу Кыргызстанда журналисттер калган жок. Мурун журналист болгом мен. Силер журналист болуп эле, булар мени жамандап жазат да. Могул жерден трибунадан жакшынакай эле сөз сүйлөйм. Барсам эле бир кесип-кесип туруп жамандап чыгарып коюшат. Көрсө, булар бизнес кылат экен. Карасам, менин коллегаларым жакшынакай чыгарат, мени эле кесип эле чыгара берет. Эмне себептен десем, көрсө, булар акча алат экен. Булардын контракты бар экен, бир айлык, жарым жылдык, бир жылдык. Анан ошону төлөп берет экен мен, анан мен жөнүндө эле жакшы видеолорду чыгарат экен да. Эмнеңер журналист силердин? Журналисттер боюнча. Могу Кыргызстанда журналисттер Ушул сөздөрдү айткандан кийин мурун журналист болгом мен. Ушул сөздөрдү айткандан кийин мага көп кишилер чалып, Эрлан, сен жаңылдың, сен журналисттерге тийишип алдың. Эми булар сенин артыңан охота башташат, атака кыла башташат деп айтышкан да. Бирок бул жерде журналисттер бир нерсени түшүнгөн эмес. Мен ушул сөздү айтып атканда менин артыман ошол атаканы баштайт экенин билгем да мен ошол маалдачы. Бул атайын провокационно айтылган сөз да. Анткени мыйзам бузуучулугун булардын ачыкка чыгарыш керек. Булар менен ушинтип эле жүрө беребизби ойноп эле? Ушул видео чыккандан кийин эле биринчи эле аптеканы, баягы немеде, Тоң районундагы аптеканы текшерип, аптека башка жерге, аптека аябай начар жерде болгон, бирок ошого карабастан аптека башка жерге көчүп, жакшы жерге көчүп, санитарный нормаларга жооп берип калган ошол мен баргандан кийинчи. Бирок булар эмне деп чыгарган? Булар бурмалап чыгарган: Эрулан Кокулов медицинадан ноль болуп туруп барып аптеканы текшерди деп чыгарышкан да буларчы. То есть биякта мыйзам бузулуп атат, бурмалап, өзүнүн оюн кошуп туруп чыгарып атат. А журналистикада бурмалаганга болбойт, туугандар. Экинчиси, Надыр ГАИ. Бул ызы эмнеге болгон? Надыр эң биринчи очередь бул пресс служба, Надыр журналист. Надыр ошол журналисттердин мафиясында бар. Надырдын видеосунда мен силердин көзүңөргө жаман көрүнүп атканын мен билем, бирок менин видеомду карасаңар, Надыр айтып атат: мен үйгө саат 12лерге чамасында келип атам. Надыр, түнкү 12лер чамасы келип атам. Надыр айтып атат: «Мен сизди саат 8ден бери күтүп атам ушул жерде», — дейт. 4 саат күтүп атат мен ошол жерде турупчу. Эмне себептен? Анткени Надырды ошол журналисттер далга чалып туруп: «Болду, биз туруп беребиз, аягына чейин барып туруп ушул Эруланды чыгарып бер», — деген да. Надыр чыгарып берген. Кайра мыйзамды бузулган да, кескилеп, өзүнө ылайык кылып кошуп, кошчу жерлерин, журналистиканын принциптерин бузуп туруп чыгарып таштаган. Ушул жерден туруп, ошол сөздү, ошондон кийин ушул жерге келди, могу ГАИлер келди дагы, водительдерден экзамен алабыз деди, туурабы? Мен ошол жерден айттым: эгер силер, урматтуу коллегалар, 5 мүнөт берип койгулачы, суранам, эгер силер ушул жерде туруп менин мыйзамымды бузуп атсаңар, анда силер айдоочулардан кантип экзамен аласыңар, мен силерге ошондой уруксатты кантип берейин деп сурасам, кайра бурмачылык кылып, Эрулан Кокулов өзүнүн укугун коргоп атат Жогорку Кеңештен деп жазып чыгарды. Бул дагы мыйзамды бузуу, туугандар, бул дагы маалыматты бурмалап чыгаруу. Ушул жерден туруп президентке кайрылдым. Президент менен бир топ сөздөрдү сүйлөштүк, суроолорду бердим депутат катары. Эмне деп чыгарышты? Эрулан Кокулов президентке даттанды деп чыгарды. Айланайын, журналисттер ушул журналисттин этикасына жатабы, президентке даттанып чыкты деп жазган? Качантан бери Кыргызстанда журналистика мындай болуп калды эле? Мен анда президентке бул жерден иштеген жеримен отуруп туруп бир суроолорду берсем, даттанган болсо, анда мен айыл өкмөтүнө деле даттанат экенмин, акимге деле даттанат экенмин, губернаторго деле, министрликтерге эле даттанат экенмин. Анда мен мындай этика журналиста деген калды беле Кыргызстанда? Билесиңерби ал эмне экенин? Эми мындай, эми силер ойлойсуңар, Эрулан Кокулов өзүн баягы коргоп атат деп ойлойсуңар да. Мына бул жерди карап көргүлө. Кыргызстанда Айтилек Орозбеков деген бала бар, кыргыз тилин коргоп жүрүп эки жолу камалды байкушчу. Эки жолу камалып, азыр бир жылга жакын үй камагында алчы. Соту дагы эле болуп атат, соту жакында эле жылдырылды, бир 2-3 күн мурунчу. Жөн эле бир адам бир компьютер, могу видеону көбүңөр көргөнсүздөр, компьютерный клубка барып туруп кыргыз тили боюнча мыйзамды талап кылган да. Башка адам ал, анын үнүнөн деле билсе болот, ал Айтилек Орозбеков эмес экенчи, үнүнөн эле билинип турат ал жердечи. Журналистикада жазылган эки тараптуу көз караш деп, туугандар. «Кыргызский блогер Айтилек Орозбеков обновил языковые патрули», — дейт. Журналисттер, эки тараптуу көз караш. Айтилекке чалып коюш оор болдубу силерге? Айтилекке чалып туруп: «Эй, Айтилек, ушул сен белең?» — деп мыйзамды сактап коюш оор болдубу? Жок, силер мыйзамды карабай калгансыңар. Ошол себептен ушул күнгө чейин ушу эч ким айыптабаган үчүн силер каалаганыңар кылып калгансыңар. Силерчи мыйзамга баш ийбей калгансыңар силер. Айтилек Орозбеков үй камагында отурган бул маалда, он не мог заниматься деятельностью. Результат, монун чыккан результаты: эртеси күнү Айтилек Орозбеков эртең мененки 9дан 9га чейин, кечки 9га чейин суракта болгон. Сотуна зыян тийип, соту жылдырылган. Возможно, ушун үчүн жылдырылган, возможно, ушул журналисттердин ошибкасы үчүн жылдырылган да. Силер эмне, адамдардын өмүрү менен ойнойсуңарбы? Я бул Айтилек Орозбековдун үйүндө ата энеси бар, жакындары бар, туугандары бар, ушул бала чыгып кетсе экен деген. А силер болсо мыйзамды одоно бузуп туруп, баланын өмүрү менен ойноп атасыңар. Ушул жерден дагы бир кайрылуум бар менин. Айтилектин соту болуп атканына бир жыл болуп калды. Эки тарап бири бири менен достошкон. Экспертиза Айтилекте айып жок экенин чыгарып берген. Ушуну эртерээк бир нары же бери кылып бергилечи, урматтуулар, суранам силерден. Мыйзамды биз баарынан толук талап кылабыз, туурабы? ГАИден талап кылабыз, прокуратурадан талап кылабыз, соттон талап кылабыз, депутаттардан талап кылабыз. А эмне, журналисттер эмне, мыйзамды одоно буза берсе болобу? Буларга эмне, неписанный закондор барбы? Мафия деп айткан себебим ошондон да. Булардын өзүнүн группасы бар, бир группасы бар. Ошол группада өзүнчө сүйлөшүшөт булар. Каалагандай мыйзамды бузушат. Мына ушундай нерселерди кылышат. Ушул жерде ушул сөздү айткандан кийин, баягы мен силерге көрсөтүп берген видеону айткандан кийин, мага кээ бир журналисттер кайрылып айтышкан: «Ой, Эрлан, жакшы журналисттер, эмнеге мынтип айттың, эми сенин артыңан булар охота башташат, эми сенин артыңан булар кууп башташат», — деп айткан. Анан кийин экинчи сөз алардын мындай болгондо: «Эмнеге, жакшы журналисттер бар да, сен эмнеге жалпысынан айтып атасың?» — депчи. Жыйынтыктабыңыз. Эмнеге сен ушинтип айтасың, эми охота баштайт сага, бирок жакшы деле журналисттер бар да деген. Урматтуулар, мен жакшы журналисттер бар экен, ошол сөздү айтып атканда эле билгем. Мен атайын кылгам бул нерсени. Ошондо мен силерге айткам, мен силерден ушул жерден туруп кечиримди сурайм деп. Мен ар дайым айткан сөзүмө турам. Урматтуу жакшы журналисттер, урматтуу ушул провокациянын артынан мыйзамды бузбаган журналисттер, ушул жерде туруп мен силердин алдыңардан чын жүрөктөн кечирим сурайм. Кыргызстанда жакшы журналисттер бар экен чындап элечи. Мен силердин алдыңардан чын жүрөктөн кечиримди сурайм. Мыйзам акыйкат үчүн кызмат кылсын. Атайын өзүмдүн аброюмду тигип берип, ушул нерсени силерге көрсөттүм. Мен башкача жеткире албайт элем, мен башкача булар менен алыша албайт элем. Баарыңарды келе жаткан айтыңар маарек болсун деп куттуктап кетем. Анан айтайын деген, урматтуу журналисттер, мыйзамга келиңиздер. Мыйзам силер үчүн да иштейт, силер дагы мыйзамга баш ийиңиздер. Эгерде мындан ары ушинтип Кыргызстандын жарандарынын мыйзамдары бузула бере турган болсо, мен ишимди уланта берем. Мен да анда айтышым керек болот. Силер кайсы коррупционерлер менен чай ичип атканыңарды, кайсы депутаттарды пиарить эткен үчүн акча алып атканыңарды, эмнеге ал акчаны силер наличный менен алат экениңерди, бүт жерден ушунун баарын ачыктап чыгышым керек болуп калат. Мен ар дайым эскертип кетем, ар дайым эскертип берем, ушул эскертүүмдү туура кабыл аласыңар деп ишенем чын жүрөктөн. Рахмат, урматтуу депутаттар. Дагы бир маалымат айтып коеюн. Азыр эле биз эртең менен депутаттык группалардын лидерлери менен отуруп, өзүнчө бир сүйлөшкөнбүз. Алдын алкагында ар бир депутат 10 мүнөттүк убакыт сураганда, сөзсүз түрдө аны өзүнүн лидерлери менен чогуу акылдашып, карашып, андан кийин алар гана ал 10 мүнөт убакытты сурайт. Ал болбосо орун басары гана сурайт. Анан бул жерден орчундуу маселелерди, кайсыл бир катмарды, кайсыл бир чоң нерсенин реформасын же көйгөйүн же бир чоң ушундай маселелерди көтөргөнгө чакырып кетет элем, урматтуу депутаттар. Процедуранын үчүнчү маселе. Рахмат, урматтуу төрага Марлен Абдрахманович. Эми бул жерде Эрулан мырза баягы өзүнүн жеке кызыкчылыгыбы же жеке ишиби, ошол 10 мүнөт. 15 мүнөт сүйлөдү, монча канча деген депутаттар отурат, ошолордун баарынын убактысын алып атат да. Өзүнүн жеке маселесин, өзүнүн фейсбугу барбы, прямой эфири барбы, ошол жерге чыгып алып кайрылсын да. Бул жерге чыгып алып, эми баягы мамлекет үчүн мыйзам жазып атам, ошол мамлекет үчүн момундай жаңы бир проект алып келдим деп эмеге чыгарып алып айтса, макул дейт элек. Эми бул жерде туруп алып, мен гаишник менен уруштум, журналист менен уруштум, урушса, анын өзүнүн жеке иши. Бүгүнкү күнү эл өкүлү кылып, ошол Ысык Көл областынын Жети Өгүз, Тоң, Каракол шаарынан депутат болуп келди. Ошол жерде көйгөй деген мектеп, бала бакча, жол, суу деген көйгөйлөр толтура да. Алар жөнүндө бир маселе көтөрбөй эле, өзүнүн эмесин айтып эле, ушул жерде Эрулан мырзанын эле бир эмесин угуп отура беребизби? Урматтуу төрага, сиз дагы калыстык кылып, андай эмени кандай маселе көтөрөсүң деп сурап, анан 10 мүнөт убакытты бериш керек. Жеке өзүнүн чыр чатагын бизге кереги да жок. Чатакташса, үй бүлөсү менен чатакташабы, гаишник мененби, журналисти мененби, өздөрү чатакташа берсин. Эми бул жер деген Жогорку Кеңештин трибунасы. Чөнтөккө колду салып, ал жерде улуу кишилерибиз, легендарный парламенттин адамдары ошол жерде туруп сүйлөгөн. Бул жерде жапжаш болуп алып, Эрулан эки колун чөнтөгүнө салып алып, бул жерде баягы кыргыз элин монча элдин добушун алып келген депутаттарды сыйлап, мындай туура ишти алып барыш керек. Эми айтпайын дедим эле, бул биринчи жолу эмес, экинчи, үчүнчү, төртүнчү жолу болуп атат. Эрулан мырза, жеке өзүңдүн чатагың болсо, өзүңчө бул жерде эмес, сыртта, көчөдө сүйлөшүп, такташып ал анын баарын. Рахмат. Процедурный, бешинчи. Сурабалдиева, 23-округ. Урматтуу төрага, өткөн чакырылышта бул жерден жеке маселе көтөрүлдү деп мага микрофон бербей коюшкан. Бул чакырылышта эми мен түшүнөм, мүмкүн, сиздин өзгөчө мамилеңер бар да. Жакшы, мурдакы фракциянын бир фракциялашсыздар, бир эмес, канча жолу микрофон берилип атат, трибунага чыгарылып атат. Мен деле арыздана турган сөздөр көп. Биякта, ойлойм мен, ар бир депутаттын айта турган сөздөрү көп: жеке маселелер боюнча, куугунтуктар боюнча, кеткен кишилер боюнча. Бирок ал жеке маселе, таарынычтарды, өзүнө тиешелүү сөздөрдү, мен ойлойм, ал үчүн атайын бизде подкасттар бар, ошол жака барыш керек. Атайын массалык маалымат каражаттар бар, ошол жака чыгып арыз муңдарын айтыш керек. Бул улуу трибунада шайлап келген элдин ой пикирлерин, көйгөйлөрүн, сыртта болуп жаткан маселелерди ушул жерден көтөрүш керекпиз. Анан жакында болгон окуялар жөнүндө деле мына мен деле тепкиге алындым. Анан бийликти мактап жаткан блогерлер тепкилеп атат, улуттук телерадио компаниядан деген фейк маалыматты чыгарып атышат. Ал боюнча мен деген тиешелүү кызматтарга кат жолдойм, буну иликтөө жүргүзүш керек деп. Бирок аны мен бияктан таарындым, анан мен ушул туура эмес кылып атасыңар, менин аброюма шек келтирип атасыңар деп мен айта албайм. Анткени бул трибуна башка үчүн, өзгөчө алкы жердеги борбордук, централдык трибуна такыр башка маселелер үчүн. Ал жерге чыгып алып таарыныч, арыз муңдарын айтпаш керек деп ойлойм. Ошону сиз төрага катары мен бул сизден суранат элем да. Бүт депутаттар менен мамилеңиз түз болуш керек, бүт депутаттарга тегиз караш керексиздер. Анан мен эми мурдагы менин фракциялашым деп, ага өзгөчө мамиле кылбаңыздар деп мен сизден аябай суранам. Биякта башка депутаттардын мындай көз карашы башкача болуп кетет да. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Жана айтып кеткендей, биз буга чейин эртең менен атайын ушул группалардын лидерлери менен чогуу сүйлөшүп, мындан ары бул улуу трибунаны только ушул өзүбүздүн мамлекеттин кызыкчылыгында, элдин кызыкчылыгында орчундуу маселелерди көтөрүш керек деп сөз кылып, пикир кылып, анын алкагында ошол сөздү дагы группалардын жетекчилери гана сөз сурайт же болбосо алар жок болсо, орун басарлар гана сурайт. Сураганын астында сөзсүз түрдө мен сиздерден дагы бир жолу суранып кетем: урматтуу лидерлер, өзүңүздөр тактаңыздар, кайсы маселени көтөргөн атат, кайсыл маселени бул жерде келип айткан атат. Ушул сыяктуу нерселерди сөзсүз түрдө акылдашат. Ал эми Эрлан мырза боюнча, ал азырынча бир дагы группага кирген жок. Регламент боюнча анын 10 мүнөттүк укугун сураганга. Укугу бар, сурады, мен добушка койдум, сиздер өзүңүздөр колдоп бердиңиздер. Бирок мындан ары дагы бир жолу айтып коелу, бир тартипке келтирели чогуу, биргеликте. Кайсыл маселе болбосун, мисалы, Лондондо кайсыл маселени көтөрөрдүн астында сөзсүз түрдө спикерге, парламентке берип, ал карап, андан кийин гана коет. Туура көрсөңүздөр, ушундай жаңы нерселерди, кудай буюрса, биз дагы киргизебиз. Процедуранын алтынчы микрофон, келиңиздер, жумушка ошодон ары баштайлы. Болду, мындан ары эч кимге сөз берилбейт. Урматтуу коллегалар, силер менин сөзүмдү бурмалабагыла. Депутат деген мыйзам жазуучу эле орган эмес, депутат мыйзамды көзөмөлдөөчү дагы орган. Анан кийин могул жерге туруп, тиги өзүнүн эмесин сактады деп, андай эмес. Мен бул жерде айтып бердим Кыргызстанда кандай мыйзам бузуулар болуп атканын, мыйзамдуулукка чакырып кеттим. Силер антип менин сөзүмдү бурмалабагыла. Акылбек мырза, мен жакшы билем каяктан келгенимди жана кантип келгенимди. Мен сиздин эмнеге таарынып жүргөнүңүздү да билем, шайлоо маалында эмне болгонун да билем менчи, каякта жана эмнеге. Депутаттар, Ошол себептен, Акылбек бири-бириңиздердин мырза, атаңыздарды атабаңыздар. Ошон үчүн, Акылбек мырза, Атын мен атабай. Атымды атап кеттим, мен да атайм. Ар бирөөңөрдүн могул жерде кантип келгениңерди билем. Ар бирөөңөр кайсы машинаны ойнотуп, агитаторлоруңардын арасында кандай болуп келгениңердин Эрлан мырза. баарын билем. Так что мага Эрлан мырза, ишке киришели. Урматтуу депутаттар, анда күн тартибине өтсөк. Биринчи маселе, ар кандай маселелер, табло кетти. Биринчи суроо.